Кыргызстанга 60 000 тонна даяр өсүмдүк майы керек. Аны камсыз кылуу үчүн айдоо аянттарын көбөйтүү шарт. 2020 жылы 19 000 гектарга, быйыл 21 000 гектар жерге себилди. Бул албетте аз. Анткени өсүмдүк майын өзү-өзүнөн өндүрүлгөн көлөмүн эч болбогондо 45 000 50 000 тоннага чыгаруу зарыл. Бул жакынкы жылдарга Айыл чарбы министрлигинин алдына коюп аткан максаты. Биз Кыргызстан өзүбүздү кыргызстандыктар Кыргызстандык айыл чарба өндүрүшчүлөр, кыргызстандыктарды сүт азыктары менен толук камсыз кылабыз. Ошо картошка менен толук камсыз кылабыз жана жашылча жемиштер менен өзүбүз толук камсыз кылабыз. Ал эми калган жумуртка, эт, суу май, кумшекер жана багыванчылык продукциясы менен өзүбүз камсыз кыла албайбыз. Мына ушул багытта министрлик жакынкы 3 жыл 5 жылга атайын программа иштеп чыгып, кабыл алып, мына ошонун негизин чалып барып атабыз. Ал арада материалдык резервти толтуруу аракеттери көрүлүүдө. Россиядан 318 миллион сомго кумшекер жана өсүмдүк майы арзандатылган баада алынып келинди. 1 000 тоннадан ашык өсүмдүк майы жана 3046 тонна кумшекер келип складтарда туруп атат. Бул дагы бул коопсуздукту камсыз кылууга болгон аракеттер. Андан тышкары Казакстандан 10 000 тонна ун жардам катары алынып келинип дагы ушул жерде турат. Кытай менен биздин тышкы иштер министри Руслан Айтбаевич Казакбаев барганда дагы расмий визит менен сүйлөшүп, ошол жактан 40 000 тонна ун, 20 000 тонна кумшекер жана 20 000 тонна өсүмдүк майын жардам катары алууга тигилер берүүгө макулдугун берди. Министрдин айтымында кумшекер бир гана Кыргызстанда эмес, коңшу Казакстан менен Тажикстанда да тартыш. Өлкөдөгү таңкыстык башталганы аталган азык түлүк менен катар өсүмдүк майын, күйүүчү майлоочу май, минералдык жер семирткичтерди экспорттоого тыюу салынсын деген токтом кабыл алынган. Кымбаттаган азык түлүктөрдүн катарын бир нече күндөн бери Савизда толуктады. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги буга суунун тартыштыгы жаңы түшүмдүн кечиңдеши себеп экенин билдиришти. Ал арада алыпсатарларда чоң роль ойноп жатышат. Ал эми акыркы күндөрдө болгон бул Савизга болгон бааны бул дагы бул 1-2 күндүн ичинде кескин көтөрүлүп кетти. Бул жерде мисалы жазында болгон үшүктүн жүрүшү, азыркы учурда жанагы суунун таңкыстыгы, анан ушул жаңы урожайдын кечиңдеши да өзүнүн таасирин берди. Ушундай убакыттан колдонуп бир кошумча бир прибыль алып калайын деген кара ниет ишкерлерди дагы табуу жолу боюнча бул биз тараптан дагы иштер жүргүзүлүп жатат. Если ошондой фактылар аныкталса, биз тараптан андай фактылар тиешелүү органдарына берилет. Эске салсак, бир ай мурда кымбат дегенде 30 сомду түзгөн Савиздин баасы бүгүнкү күндө 100 сомдон ашты. Азыркыдай абал ар бир аймакта бар. Мээрим Эшимбекова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.